Ош Ноокат жолу жана Ош Разаков шаарларын бириктирген 3 негизги көпүрө ушул жылдын октябрь айына чейин бүткөрүлөт. Бүгүн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Ноокат районундагы сел алып кеткен көпүрөлөрдүн курулушу менен жеринде таанышып, маалымат алууга келгенде билдирди. Ал өз сөзүндө жүрүп жаткан курулуш иштердин жай жүрүп жатканына токтолду. Анда аталган жердеги бардык курулуш иштерди алдыдагы 3 айда толук бүткөрүү милдети жүктөлдү. Буларды бардык куруп алдым, кеңеш алдым деп сурады. Сурасам, сурап кеңеш алып карадык, анан 3 көпүрө бар эле. 3 көпүрөнүн бир көпүрөсү 10% жасалыпты. Бир көпүрөсү 5% жасалыпты. А бир көпүрөсү вообще 0%. Жасалды эле экен, эч нерсе жок. Мунун бардыгын эми колго жасаш керек. Ошондуктан булар менен сүйлөшүп отуруп, качан бүтө аласыңар? Качан жасай аласыңар? Качан ушунун бардыгын мындай бүтүрүп элдин проблемасын чечишибиз керек деген маселени койгондо булар менен акылдашып биз чечтик. Мына азыр буларга тапшырманы берип атабыз. Быйылкы жылдын октябрь айынын аягына чейин бүт ушул проблеманы чечип кетишибиз керек. Аркы кереберис жол бир слой, чыга бериштеги бир слой, эки слойдон болуш керек. Ортосундагы 6 километр толук бойдон 4 пала салып, 2 пала салып эмес, 4 пала салып жасалыш керек. Так, мынабыз 3 көпүрө толук бойдон бүтүш керек 100%. Мындан сырткары УКМК төрагасы Ноокат шаарындагы унаа тыгындарын жоюу максатында сунушталып жаткан айланма жолдун долбоору менен таанышты. Анда объекттин курулушунда бардык шарттарды эске алуу керектигин белгилеп, тиешелүү органдарга жол иштеринин сапатын тыкыр көзөмөлгө алууну тапшырды. Жолдун негизги маселеси калды эми жолдун сапаты. Жолдун сапатына укмуш көңүл бурулат. Жол сапатсыз курула турган болсо курбай койгон жакшы андан көрө. Сапатсыз куруп, мамлекеттин акчасы кетирип, анан кийин дагы бир жыл эки жылдан кайра талкаланып, кайра ошончо акча кетирип койгондон көрө курбай койгон жакшы андан көрө. Так, ошондуктан ар бир метр курулган жол сапаттуу курулганга биз көзөмөл кылабыз. Аны үчүн лабораторияларды алып келгиле, макулбу? Надзиратель деп койгула, үстүнө караганды алып келгиле, карагыла ар бир метри. Биринчиден основаниясын, асфальтын, биринчи слой, экинчи слой дегендерди бүт сону кылып туруш керек. Реконструкцияланып жаткан унаа жолунда жалпысынан 2 чоң көпүрө каралган, алардын бири 43-чү чакырымда жайгашкан Чилисай көпүрөсү. Аталган көпүрөнүн эни 13, узуну 59 метрди түзүп, курулуштун жалпы баасы 876 миллион сомду түзөт. Ош Разаков жолунун 47 километр проектиси бул ЖАЙКА тарабынан кредит соглашение түзүлүп, келишим түзүлүп, бир ошол ушул проектти финансировать этиш боюнча каралганда. Бирок ЖАЙКАнын шарттары, тендерин өткөргөн шарттарынын мындай кечиктирилип, узарып кеткенине байланыштуу өткөн жылы чечим кабыл алып, эң ушул жолдун бузулган көп участкалары 13 километри бул Ноокатка кире бериши, анан Ноокаттан өткөн участкасын бюджеттин каражаты менен куруу, реабилитация кылуу чечими кабыл алынган. Ошол чечимдин негизинде өткөн жылы курулуш иштери башталган. Иш сапардын алкагында Ташиев жергиликтүү тургундар менен жолугуп, алардын арыз сунуштарын да укту. Ошону менен катар селдин кесепетин жоюуда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жана жергиликтүү бийлик органдарынын аткарган ыкчам иши боюнча жашоочуларга суроо салды. Анда куткаруучулардын бийлик өкүлдөрүнүн жасаган ишине эл ыраазычылыгын билдиришти. Маалым болгондой, табият кырсыгында электр жарыгы эртеси күн калыбына келтирилип, бардык тургундар аман эсен куткарылып, таза суу менен камсыз кылуу үчүн өз убагында каражат бөлүнүп, жаңы суу түтүктөрү алынган. Айтайын дегеним, көп адамдарды үй жайына алып кетти. Ушул кишилердин адамдары жипти кармап алып, жип менен элибизди алып өткөрбөйдү, наргыда немеде калган, барымта дейлик, ошол жакта калгандар. Ол бир, анан экинчи таза суубузду алып кеткен. 3 айыл өкмөт ушул таза суу ичет, ошол лавшараттардын жанагы эмеден түшкөн сууду. Азыр ушул күндө жаңы түрбалар келди. Мен өкмөткө ыраазы болуп калдым. Ушул кишилердин күчү менен сиздер жардам кылдыңыздар окшойт. Эми эң негизгиси МТСдин балдарга өтө чоң рахмат. Себеби сайдан кетти, эми табигый кырсык экен, өлүм жетим болду. Бирок ошого карабастан элибизди ушулар губернатордон бөлүнгөн акча 2 күндө свет болду, бир жумада таза суубуз болбоду. Жана аксакал айткандай, бардык портерлер менен МТСдин машиналары ташып элди суу менен камсыздап турду. Жыйындын соңунда Камчыбек Ташиев жергиликтүү бийлик органдарын жетекчилерди таза иштөөгө чакырды. Мамлекеттин акчасын сарамжалдуу пайдаланууну эскертти. Боюнча ушуну контролдөө боюнча сизге дагы президенттин ыйгарым өкүлү
губернатор, ошо өз губернатор. Сизге да тапшырам. Сиз ушуну күнү түнү келип карап, мында жакын турасыңар. Так? Анан кийин мен азыр кетем, ушу ойдон октябрда келебиз деп менен кош октябрда келип жүргөм. Макулбу? Келип туруңуз. Ар аптада бир жолу келип, текшерип, канча жер жасалып атат, канча жасалбай атат, канча жумуш иштеп атат, же болсо иштебей атат деп бизге тапшырма берип туруңуз, маалымат. Белгилей кетсек, Камчыбек Ташиев селден улам турак жайы жараксыз абалга келген үй бүлөлөргө 1 000 000 сомдон, капиталдык оңдоого муктаж деп табылган үй ээлерине 500 000 сомдон каражат бөлүнөрүн билдирген. Бул каражаттар июлдун соңуна чейин үй ээлеринин колуна тийүүсү зарыл. Ошондой эле борбордук базарды 2 айда башка жайга көчүрүү тапшырмасы да берилген.